Салам, достор! Этномедиадан iPhone аркылуу кантип тасма сатып алабыз? Ал үчүн картаңыз Visa картасы болушу керек, Элкарт карталары жарабайт. Эң биринчи настройкиге киресиз, ал жерден эң үстүндөгү Apple IDиңизди ачасыз, «Оплата и доставки» дегенди басасыз. Бул жерде картаңыздын маалыматтарын толтурасыз. Эң үстүндө картаңыздын номерин, «Expires» деген жерге картаңыздын бүтө турган убагын жазасыз, ал картанын бетинде жазылуу. CVV деген жерге картаңыздын арткы бетиндеги үч цифрадан турган кодду жазасыз жана үстүндөгү «Done» дегенди басасыз. Эгер картаңыз кабыл алынган болсо, ушундай болуп чыгат. Эми Этномедиа тиркемесине кирип текшерип көрөлү. Көрө турчу тасмага киресиз, «Смотреть» басасыз. «Нажмите дважды для оплаты» дегенди басканда сизден Face ID же iCloud паролуңузду сурайт. Аны жазгандан кийин тасма автоматтык түрдө сатылып алынат. Төлөм өткөндө банктан СМС да келет. Кайра тасмага кирип, «Смотреть» басканда тасма ачылат. Эгер «Кайра купить» деп чыкса, Этномедиа тиркемесин жаап, кайрадан ачышыңыз керек. Сатып алынган тасмаларды профилге кирип, «Покупки» деген жерден карасаңыз болот.